Бейиштиктерчи, бейишке киргенде дагы өкүнөт экен. Эми баарыбыз түшүнөбүз, капырлар өкүнсө, күнөөкөрлөр өкүнсө, өкүнөт ахиретте. Ахиреттин бир аты бар кыямат күндүн, яумул хасра деп коет, өкүнүүч күндө алчы баардыгы. Бирок бейиштиктер дагы өкүнөт дейт. Эмнесине өкүнөт десеңиз, бул дүйнөдө Алланы зикир кылбай бекер өткөргөн сааттарына, бекер өткөргөн минуталарына өкүнөт экен. Охохо, бир саат телефонду карап отура берипмин да, зикир кылсамчы кап деп. Бейишке киргенден кийин деле өкүнүч болот экен. Себеп дегенде, тиякта Алла Таалам бере турган белектери ар бир зикирге, ар бир субханаллага, ар бир альхамдулиллага, ар бир Аллаху акбар, ла илаха иллаллахга канча улуу.